Мен бүгүн кылган максатыбыз жаңарып отурган конституциянын 49-чу статьясына муваппат Арал боюндагы халктын турмуш даражасын көтөрүү, уларды экономикалык жана социалдык жактан колдоп-баттоо бекемделген. Ушул мүнөсөбөт менен барча тенгилестеримди конституциялык реформаларга бейпарт болмастан болашак референдумда белсенде катышууга чакырып каламан. Мен Кабулова Назаркет. Жаңы конституциябызга жаштар үчүн алахыда этибар каратылганын жана хам курсатмак. Айныкса миллеттер арасындагы мүнөсөбөттөргө катта этибар каратылганына жана хам мамнунмун. Мен өз келечегим үчүн бейпарт болмасмын. Референдумда ал иштирок этишке чакырам. Like all nationals, I'm indifferent to the social change taking place in Uzbekistan. Uzbekistan менин отаным. Елімізде әр түрлі ұлт өкілдері бірге тату жасап келе жатыр. Мен өз отанымның болашағына немқұрайлы қарай алмаймын. Бәріңізді референдумда белсенді қатынасуға шақырамын. Мне не безразлична судьба нашей страны, нашего Узбекистана. Обновленная конституция – наша конституция. Принимаем активное участие в проведении референдума. Конституциялық реформа – бүгіннің талабы, ертеңгі күннің кепілігі.